Сонун жаңылык менен бөлүшүп жатам. Фаберлик компаниясында Аромио сериясы дагы толукталды. Мынакей, бул гель для душа экен жана парфюмированный крем для тела и рук. Өтө сонун серия экен. Муну мен алып, колдонуп көрүп, сиздер менен бөлүшүп жатам. Жыттары өтө сонун экен. Израилдик парфюмер, Зеленский ароматынын негиздөөчүсү Эрес Розендин айтылган сөзү эсиме түшүп кетти да. «Мен каалайм, парфюм адамдардын жан дүйнөсүн тереңинен козгоп, анын инсандыгы жөнүндө айтып, өзгөчөлүгүн чагылдырып турсун», — деп айткан экен да. Мына ушул сөз мени аябай таасирлендирет. Мен дагы жакшы парфюмдарды жыттарын өтө сыйлайм, кымбат парфюмдардын жыттарын сыйлайм жана жакшы көрөм да. Анан бизде да качан ушундай жакшы.